Саламатсыздар бүй, күнгі шаршембе Супер ТВ-да серепче кеткенчі сайтынан алынған кечке жаңлықтардың топтомы менен таныштырабыз. Бишкекте Ибраимов менен Жібек жолу проспектісінің кесілішіндегі үйлердің бірінен аял менен қыздың жансыз денесі табылды. Бұл туралы Кактус Медиа жазып шықты. Маалыматқа қарағанда бүгін 12 майда саат 13:00 шамасында шаардағы үйлердің бірінде екі жарандың сөөгі табылған. Окуя болгон жерге тергөө кызматкерлери барганда барак түйүндөгү жеке үйдө азиат улутундагы аялдардын зомбулук менен өлтүрүлгөн белгилери бар жансыз денелер табылган. Милиция кызматкерлери киши колду болгондордун өздүгүн аныкташкан. Алардын бири 1958 жылы туулган жана экинчиси 1990 жылы туулган жарандар экени аныкталган. Учурда окуя болгон жерде милиция кызматкерлери иштеп жатышат. Киши колду болгон эки жаран кызы менен энеси экендиги жана кыз өлтүрүлөрдү алдында зордукталган айтылууда. Ысык-Көл облусунун Түп районундагы жол кырсыктын кесепетинен 4 адам жаракат алса, 2 аял киши көз жумду. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинен билдиришти. Маалыматка караганда жол кырсык Балыкчы Ананева Каракол Уна жолунун 86 чакырымында болгон. Анда Lexus RX 350 менен Volkswagen Passat үлгүсүндөгү унаалар түзүшкөн. Кырсыктын кесепетинен 4 адам жабыркап, 48 жана 30 жаштагы 2 аял киши көз жумду. Жерине Каракол шаардык номер 15 өзгөчө кырдаал алдар башкармалыгынан 3 куткаруучу тартылып, каза болгон 1973 жылы туулган жаранды унаадан чыгарып, Ички иштер министрлигинин кызматкерлерине өткөрүп беришкен. Ал эми жабыркаган жарандар тез жардам кызматынын унаасында райондук ооруканага жеткирилген деп айтылат маалыматта. Бүгүн 12 майда Жогорку Кеңештин жыйыны өтмөк, бирок парламенттин басма сөз кызматынан кезексиз жыйын 17 майда өтөрүн кабарлашкан. Ошол эле учурда жергиликтүү маалымат каражаттары 17 майдагы жыйынды президент Садыр Жапаров демилгелеп чакырганы айтылып жатканын, ал күнү мамлекет башчы депутаттардын алдында билдирүү жасаарын, жыйында кумтөрдү улутташтыруу боюнча маселе караларын жазып чыгышты. Бул боюнча Серп Медиа маалымат агенттиги президенттин маалымат катчысы Галина Байтерек менен байланышты. Ал бул маалымат түгүндөдү. Президент 17 майда Жогорку Кеңештин жыйынына барып сөз сүйлөйт деген маалымат чындыкка дал келбейт, деди ал. 11 май күнү жааган жаандын кесепетинен Коктоголоттордон сел суулары Жаңы Моңол жана Эски Моңол каналдарынан ашып аталган айылдарда жайгашкан турак үйлөрдүн короолорун каптаган жана Мырза 2 Карагулжа Алайку Уна жолунун 10-17 жана 20 чакырымдардын аралыктарын коомшагылга толуп унааларга кыйынчылык жараткан. Бүгүн жеринде калыбына келтирүү иш чараларын улантуу максатында өзгөчө кырдаалдар министрлигинин Карагулжа райондук бөлүмүнөн 4 куткаруучу жана жергиликтүү айыл 2 экскаватор, 2 грейдер, 4 жүктөгүч жана 4 самосвал тартылган. Бүгүн 12 майга карата Кыргызстанда жалпы 4095 адам коронавируска каршы эмдөөдөн өткөн. Бул маалыматты Саламаттыкты сактоо жана социалдык өнүктүрүү министрлигинен билдиришти. Жалпы вакцина алгандардын саны 45670 жетип, алардын ичинен 7562 жаран 2 жолу эмделген. Ал эми Бишкек шаарынын аймагында 12859 адамды эмдөө иштери жүргүзүлдү. Аймактардагы көрсөткүч: Жалал Абад облусунда 7427 адам, Чүй облусунда 6002 адам, Ош облусунда 5638 адам, Ысык-Көл облусунда 4113 адам, Ош шаарында 3735 адам, Талас облусунда 2280 адам, Баткен облусунда 2004 адам, Нарын облусунда 1612 адам эмделди. Дүйнөлүк банк бөлгөн каражатка COVID-19 каршы Кытай вакцинасы сатылып алынат. Бул тууралуу Саламаттыкты сактоо жана социалдык өнүктүрүү министри Алымкадыр Бейшеналиев биринчи радионун түз эфиринде маек куруп жатып билдирди. Биз кечээ донорлор жана дүйнөлүк банк менен онлайн конференция өткөрдүк. Анын аягында келишимге кол коюлду. Дүйнөлүк банк бизге коронавирус инфекциясына каршы вакцина алууга 20 миллион доллар бөлөт. Биз өзүбүз дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюму тарабынан жактырылган вакциналарды бирин тандайбыз. Анда Орусиянын Спутник V вакцинасы жок, бирок тизмеде Кытайдын Синофарм вакцинасы бар. Биз ошону сатып алабыз, деди министр.
Кумтордун алтын казган Центра Голд компаниясы Кыргызстандын саясий процессине кийлигишип президенттик шайлоого таасирин тийгизген. Бул туурасында Кумтор компаниясынын ишмердүүлүгүн текшерген мамлекеттик комиссиянын төрагасы Акылбек Жапаров жыйынын учурунда билдирди. Ал 2011 жылы президенттик шайлоодо Алмазбек Атамбаевка 10 миллион доллар которгонун айтууда. Комиссия аябай кызыктуу фактыны таап чыкты. 2011-2012 жылдары Сентара Голд демирчилик каражаттары мыйзамдарды бузуу менен которгон. Ал борбордук казыналык системадан тыш колдонулган. 2011 жылы сентябрда Сентар компаниясы жарандык турак жай куруу департаментинин эсебине РСК банк аркылуу 10 миллион доллар которгон. Ага курула турган объектилердин тизмеси премьер-министр Алмазбек Атамбаев тарабынан 13 сентябрда бекитилген. Бул президенттик шайлоого чейин жана үгүт маалында болгон. Сентара Кыргызстандын саясий процессине одоно кийлигишкен, өлкө президенттин шайлоого таасир эткен, деди ал. Кечээ 11 май күнү Баткен шаарындагы 3 тажик жаранынын оор жүк ташуучунасын жандап келе жаткан милиция кызматкерлерине карата кызматтык териштирүү башталды. Бул тууралуу Баткен облустук ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматынан билдиришти. Алар фураны токтоткон тургундарга одоно мамиле жасашып, ошол жерде турган жергиликтүү тургундар менен сөгүшүп жаткан видеолору коомчулукка социалдык тармак аркылуу таркап, милиция кызматынын беделин түшүргөн терспикерлер жазылган. Милиция кызматкерлеринин жүрүм-туруму нормага туура келбеген жагдайларды жараткандыгы үчүн ички иликтөө кызматы тарабынан кызматтык териштирүүлөр башталды. Кызматтык териштирүүлөрдүн жыйынтыгында бул кызматкерлерге тартиптик чаралар колдонулат деп айтылат маалыматта. Борбордук шайлоо комиссиясы массалык мыйзам бузуулар катталганын жүйө келтирип, Ош шаардык кеңешине шайлоонун жыйынтыгын жокко чыгарды. Мындай чечим кечээ 11 майда БШКнын жыйынында кабыл алынды. Боршайкомдун төрайымы Нуржан Шайылдабекова президент Садыр Жапаровдон кайра шайлоо дайындоону өтүндү. Ал шайлоо маалында кызмат адамдары добуш берүү процессине кийлигишкени, административдик ресурс колдонулганы, үгүт иштеринде добуш берүү учурунда имараттан сырткары добуш берүүдө мыйзам бузуу аныкталганын билдирди. Мунун баары жарандардын эркин добуш берүүсүнө көзгө урунарлык таасир этет. Добуш берүүнүн жыйынтыгын так аныктоону кыйындатат. Ошондой эле шайлоо процессинин негиздерине жана добуш берүү укугунун принциптерине каршы келет. Мындай мыйзам бузуулар көп санда катталгандыктан шайлоого болгон ишенимди ажыратат, деди Шайылдабекова. Өзгөчө кырдаалдар министри Бобек Ажыкеев 11 майда кыргыз элине кайрылуу жасады. Анын айтымында Орусиянын Кыргызстанга карата достук эмес саясаты жөнүндө ушактар баймабай айтыла баштады. Кайрылууну өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматы таратты. Саясат бул өтө кылдат мамилени талап кылган иш. Орусия Кыргызстанды колдой турган биздин башкы өнөктөшүбүз жана досубуз болгонун белгилей кетким келет, деди ал. Казайындагы номер 175-чи мектепте болгон ок атышуудан курман болгондордун арасында 25 жаштагы англис тили мугалими Эльвира Игнатьева дагы болгон. Ал 2 айдан кийин 26 жашка чыкмак. Бул тууралуу РЕН-ТВ жазып чыкты. Мугалим мектептин коридорундагы ызычууну угуп, абалды текшерүү үчүн чыгып, мылтыктын огунан каза болгон. Билим берүү мекемесинин администрациясынын өкүлүнүн айтымында Игнатьева 5-чи класска англис тилинен сабак берип келген. 2018 жылы жылдын мыкты мугалими сынагында 2-чи орунду ээлеген. Игнатьева Казань федералдык университетин артыкчылык диплом менен аяктаган. Эльвиранын социалдык тармактардагы сүрөттөрүнүн көпчүлүгү жашоонун жеңилдиги, сүйүктүү жумушу жана учурдун маанилүүлүгү жөнүндөгү сөздөр менен коштолгон. Жумуштан тышкары Игнатьева спортко жакын болчу, ошондой эле ал жигердүү жашоо позициясы менен айырмаланган. Мугалим Instagram баракчасынын колдонуучусу болчу. Анын акыркы билдирүүсүн 5 күн мурун жарыялаган. Эске салсак, кечээ Татарстандын Казань шаарында жайгашкан номер 175-чи мектеп гимназиясында ок атуу жана жардыруу болгон. Маалыматтарга караганда, ок 19 жаштагы өспүрүм тарабынан чыгарылган жана ал колго түшүрүлгөн. Ок атуудан 1 мугалим жана 8 окуучу каза болуп, 10 адам жаракат алган айтылган. Бишкектин эски аянтында айт намазы окулбайт. Бул тууралуу мэриядан билдиришти. Маалыматка карагандай, мындай чечимди мусулмандар дин башкармалыгы өлкөдөгү эпидемиологиялык кырдаалдан улам кабыл алган. Айт намаз муфтият белгилеген мечиттерде гана санитардык эрежелерди сактоо менен окулат, деп айтылат маалыматта. Эске салсак, буга чейин Борбор калаанын мэриясы коронавирус кайрадан тездик менен тарап жатканына байланыштуу айт намаздын эски аянтта окулушуна чектөө киргизүүнү сунушташкан.
Ушул жана башка жаңылыктарды серепчи.кк сайтына кирип окуп таңышыласыздар, кечиңиздер көңүлдүү улансын.